Дини билим берүү мекемелери эми дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынан каттоодон өтүшү керек. Ошондой эле тийиштүү мыйзамга башка өзгөртүүлөр дагы кирип жатат. Бирок мамлекеттик комиссиядан билдиришкендей мыйзамды бурмалоого аракет көргөндөр чыгууда. Социалдык тармактагы колдонуучулар, аккаунттар, ошол эле учурда алардын катарында фейктагы аккаунттар туура эмес дагы маалыматтарды таркатып атышат. Бул талкууну таптакыр башка нукка буруп кетүү аракетинде көрүп атышат. Биздин диний эркиндиктер жана диний бирикмелер жөнүндө мыйзам толугу менен жаңы редакцияда сунуштап атабыз. Мына буга чейин мечиттерди куруу, реконструкциялоо дин ишмердүүлүккө кирген эмес. Кээ бир уюмдар, мисалы юстиция министрлигинен каттоого өтөт, кайрымдуулук фонд катары. Бирок алардын жүргүзүп аткан ишмердүүлүгү алар диний объектилерди куруп атат. Бирок буга чейин бул пробел болгон мыйзамдарда. Диний ишмердүүлүк катары таанылган эмес. Дагы бир катар ушул түшүнүктөргө өзгөртүүлөр да киргизилип атат. Мыйзам долбооруна ылайык эми шайлоолордо диний лозунг чакырыктарды колдонууга тыюу салынат. Диний билим берүү боюнча эң негизги мааниси биз айтып атабыз. Жашынып алып, үйүңдө жашыруу дин балдарга болобу, башкаларга болобу окутууга тыюу салынат Кыргыз Республикасында. Кел дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынан каттоодон өт. Мына муфтияттын программалары бар, ошолорго дал келтир, ачык окута бер. Саясий партиялар өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп атканда, үгүт иштеринде, өзүнүн аталыштарында диний атрибутикаларга, символикаларга колдонууну үгүт иштеринде биз тыюу салып атабыз. Өзгөртүүлөрдү киргизүү учурдун талабы, мындай оюн диний серепчилер дагы билдирүүдө. Кадыр Маликовдун айтымында 2008 жылы кабыл алынган мыйзам азыркы замандын айрым чакырыктарына жооп бере албайт. С 2008 года это был закон, который был принят. Негизи диний чөйрөдөгү мыйзам 2008 жылы кабыл алынган. Бирок андагы мыйзам азыр айрым чакырыктарга жооп бере албайт, себеби коом өзгөрүп жатат. Ошого түздөлүп бул өзгөртүүлөр жазылып чыккан. Коомчулукта айтып жатышкандай динге басым болгон жок. Өзгөртүүлөр болгону толуктоо жана жаңы чакырыктарга төп келет. Эске салсак, мыйзам долбоору 30 август күнү талкууга чыккан. Ал 30 күн уланат. Андан соң министрлер кабинетине жиберилет. Ал эми долбоор диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын жолун улантуу жана ыраттуулугун камсыз кылууну көздөйт. Делегат Эли Федилар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.